سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Өткен сабақта идда жөнінде сабақ алып өткенбіз. Ал бойынша аяттың тәфсирлерін оқығанға даярданып келдік. Бирок андан бері бір жұм өтіп кеткенден китептің тәртібімен кете беребиз. Анан дагы насип кылган күнү ошол идданын аяттарын тәфсир кылабыз. Фаслун фил хазанати. Якулу ал-имаму صدر الشريعة عبيد الله ابن مسعود المخبوبي البخاري رحمه الله تعالى وأدام الله نفعه في الدارين آمين. قال في كتابه المسمى بالنقاية إلى أن قال فصل في الخزانة. Khazana деген сөз, урматтуу бир туугандар, бул баланы багуу деген маани. Бала төрөлсө, ошол балага сүт эмизүү бул өзүнчө маселе. Өзүнчө маселе катары каралат. Андан кийин ошол баланы багуу эрезеге жеткенге чейин, анын памперсин алмаштырып, тамак ашын берип, кийин-кечегин кийгизип, жуундуруп, тарандырып туруу, балага тарбия берүү бул өзүнчө бөлөк бир иш. Мына ошону араб тилинде хазана деп коет. Ошол хазана ким багыш керек, аны ким караш керек? Ажырашып кеткен учурда, ажырашпаган учурда, эне бакпай койгон учурда анда ким караш керек? Ата бакпай койгон учурда, экөө тең өлүп калган учурда, айтор ошол балдарды ким караш керек деген маселе. Азыркы биз окуй турган маселе, урматтуу бир туугандар, биздин динибиздин кемчилиги жок, эң бир толук, туура жана эбегейсиз ырайымдуу дин экендигинен кабар берет. Адамдар азыр балдардын укугу жана башкалар деп айтып аткан учурда, ошол эле учурда жаш балдар каралбай калып, атасы, энеси, башкалар орусиялар же башка жакка кетип калып, анан калган жаш балдар зордукталып, корголуп аткан учурда мына ушул маселелер этибарга өтө алыныш керек. Анткени мамлекет ушундай бир мыйзамдарды чыгарыш керек. Депутаттар ушундай бир мыйзамдарды чыгарыш керек. Ошол балдардын укугу тепселбей турган абалда болуш керек. Анан жөн эле укук чыгарып коюп, андан кийин балдар кор болуп атканы, демек биздеги чыгып аткан мыйзамдар чалагайын болуп атат. Демек биздин депутаттар ылайыктуу мыйзамдар чыгара албай атат. Анткени мына ошол эне баланы карай турган болсо, анда эненин балдарды калтырып чыгып кетүүгө укугу жок болуш керек кээ бир учурларда. Ал эми ошол эле учурда ошол энени багып берүүгө атаны милдеттендириш керек. Анткени бизде ажырашып кетсе эле болду, бала көчөдө калып калыш керек. Туудурганды билет, бирок аны караганды билбей калган эркектер өтө көп болуп кетти. Ошол себептен ошону бул балким келечекте ушул отургандардын кээ бирлери мыйзам жазып калса, башка болсо, мына ушул нерсени жашообузга киргизиш керек деген маани келип чыгат. Ал-хазанату лил-умми. Баланы багуу эненин укугу лил-умми. Била жабриха, энеге аны мажбурлабастан дейт. Бала энеге мажбурланбастан баланын укугу болот. Анткени кээде эне алсыз болуп калышы мүмкүн. Эненин колунан келбей турган болуп, эне ошону багууга мүмкүнчүлүгү болбой калса, ал мажбурланбайт, энеден кийинки экинчи номурга өтүп кете берет. Анткени ушунчалык деңгээлде эгер бул болбой калса ким багыш керек? Ал болбой калса ким багыш керек деген суроонун бардыгына бир аз туруп жооп берилет. Демек, энени мажбурлабастан туруп, анткени эне кээде бакканга ылайыксыз болуп калат. Тулликат аула. Эне талак берилген болсун, талак берилбеген болсун, айырмасы жок. Ажырашып кетсе эле баланы энеден тартып алыш керек деген туура эмес. Эне атасы күйөөсү менен жашап атабы, ажырашып кеттиби, айтор жаш баланы багуу укугу энесинде болот, энеден эч ким тартып албайт. Көбүнчө аялдар ыйлап келет, менин баламы күйөөм алып алды, эшикке кууп чыгышты, кайненем алып алды, мен балам бергим келбейт деп ойлойт, бирок ага карабай кыйнашат алар. Эгерде баласын эне ала турган болсо, анда эркектин колу узун, милицияга, сотко берип, башка кылып коркутуп уруп, баласын алып алганы бар. Жок, андай туура эмес. Анткени эненин ырайымынчалык ырайымды башка эч ким бербейт. Өгөй эне сенин көзүңчө гана берет. Сен жокта аны кадимкидей кыйнайт, ал эч кандай мисал айтканга эмес. Балким ушул жерде дагы өгөй эне менен чогуу чоңойгондор бар.
Аны kitaplardan okup, gazetlerden okup жүрөбүz. Degele uşul boyunca hadisler var, dese hadisler var. Peygamber aleyhisselam'dan buna uşunday hadis rivayet kılınat. Anna imra'atan qalat ya Resulallah. Bir ayal gelip Peygamberimiz aytdı. O Allah'ın elçisi. İnne ibni hâzâ kâne batni lehu vi'â'an ve sadî lehu siqâ'an ve hicri lehu hivâ'an ve inne ebâhu tallaqani ve arâde en yentezi'ahu minni. O Allah'ın elçisi. Bunu benim balam de balasını gösterdi. Benim kursağım balama idiş boldu deydi. İdiş bolğunu emne kursağımda kötürdüm balanı. Bunu kökürögüm balama çanaç boldu deydi. Süt kılı oşağa su verip attım deydi. Emçekime süt kılıp deydi. Alemi menin kökürögüm balama beşik boldu deydi. Balam beşik emez, kolum menen kötürüp oşanta uqtatıp kökürögümü töşümdü balama men beşik kıldım deydi. Emi bunun atası bana talak verdi. Talak bergenden keyin balamdı menden tartıp almakçı bolup jatat dedi. Faqala laha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem enti ahakku bihi ma lam tankihi. Sen balana akıllı uğraksın. Balanı alganga sen hukuklu uğraksın. Başka göğe tiyip ketmeyince. Yani ene başka göğe tiyip ketse anda bargan жерden balaga başka bir jaman nerse geledi. Yani al balağını жақшы көрбөйт, ыйласа жаман көрөт, балдарына коштурбайт. Эң жаман жери сен ошол балага бекитип берип атасың деп, атасы жаман көрүп жанагы кийинкиси. Анан ошону менен эне бул турмуштан дагы ажырашканга туура келип калат. Ошон үчүн кээ бир аялдар бар, биринчи күйөөсүнөн балдары бол, экинчи күйөөсүнө барганда мен балам менен барам, анан балам бакпасаң андай мындай, жок сени балаңа багып бере албайт. Анын үчүн атасы болуш керек эле. Өзүнүн атасы бакпаганды бирөө кантип багып бериши мүмкүн? Илля жүрөк ырайымдуу, мээримдүү болуп кетсе, анда бир жөн. Ошон үчүн эркектердин укугу бар, аял алганда анын балдарыңды жок келесин деп айткан укугу бар. Анткени ал жөн эле сени макул кылыш үчүн макул деп коюп, кийин баланы сабап, баланы коргота турган болсо, анда баланын укугу бузулуп кетет. Ошого эркек жаман көрбөш керек, анткени ал баласы жок, аял алган укуктуу. Анын өзүнүн дагы балдары бар. Ошол кээ бир аялдар менин баламы карабай койду, баласы атасын аталык мээрим төкпөй койду, ошого ажырашып атам дейт. Анда тийбешиң керек эле. Ким ага милдет кылды бирөөнүн баласын багып бергенге? Бардык эле мээримдүү, ырайымдуу эмес. Жана башка бир канча хадистер бар. Сумма уммуха. Андан кийин тайнеси. Биринчи апасы укуктуу, андан кийин тайнеси, тайна болгондо апанын апасы. Мен дайыма ушул маселени менден өзеки сурашканда биринчи ошол немеси апасы, энеси, ал болбосо тайнеси, болбосо тайэжеси, андан кийин чоң энеси деп чоң энени 3кө коюп айтып жүрөт элем, бирок бүгүн окуп атып негедир мен айтканым кат экенин өзүм билдим. Кээде айтып аткан сөзүм кат экенин да таап алам. Ана бүгүн да таап алдым. Андай эмес экен, көрсө энеси, энесинен кийин тайнеси, тайнесинен кийин чоң энеси, андан кийин тайэжеси келет экен. Китептердин бардыгында, бардыгында. Хамбали мазхабты карадым, Шафи башкаларды карадым колуман келишинче. Хамбали мазхабта энеси, энесинен кийин тайнеси эмес, чоң энеси келет экен, андан кийин тайнеси келер экен. Ошон үчүн урматтуу бир тууган, эгерде ушуга чейин ушинтип айткан болсом, ал сөзүмөн кайттым. Ооба. Мен эч аны өзүм айткан сөзүмдүн кат экендигине күмөн санаган эмесмин, туура экендигине. Ушундай болуш керек деп жүргөм. Эмнеге ушинтип кээде кетип калар экен. Бул китеп жазганда кээде жазып атып ката кетип калат, аны сапку каламин деп коет. Калем адамдын өзүнүн пикиринен мурда кетип калыптыр, ошол калем кетип калган деп. Кээде сапку лисан деген сөз бар. Маселенин туура жерин билесиң, окугансың, бирок негеде тилиңин айтылып кетти, өзүң ошону контролдой албай, бирок ошону туура экен деп ойлоп калган учурлар болот. Андайлар китептерде көп болот. Эгерде китеп окуп атканда бул сөз ошол аалымдан сапку каламин, калеминен озуп кеткен жери десе, демек ал туура эмес, айтып туурасы башкача экен деп адамдын өзүнө эмес калемине шылтоолоп койгон учур кездешет.
Summa ummu abihi wa in alat. Keyin apası makul bolboy, je apası ölüp kalsa, je apası göğe tiyip ketse, je apası dinden çıkıp murtat bolup ketse, je invalid bolup oğurup kal balanı bağılbay kalap turganda ayıptır, je balanı jönel men bakmayın boldu. Atasın baktı men balasın bakpaymen dep tüngülüp kalgan bolsa, anda bakpagan enege balanı bersek balanı kıynap koyuşu mümkün. Oşun üçün anda taynesine veremiz. Wa in alat, taynesi kançalık jogoru bolsa dele dey. Wa in alat degen faraiz kitaplarında, bardık fıkıh kitaplarında uşul meselede eğer de taynesi jok bolsa, anda taynesinin apası. Demek balanın taynesi degen söz. Al jok bolsa, anda taynesinin apası olup, apası olup jogor jaka kete beret, oşol hava enege barganga çeyin. Emanday gezdeşpet yaşıyordu. Bırak nebede bolup kalsa. Bir gana Mecmu'l Maksud aytıp koyuptur Maksud Hoca. Oşol taynesi kançalık kartaygan bolsa dele dep mani veriptir. Men kitaplardan bardığın qarap, bırak oşonu kançalık kartaygan bolsa degen jerin tapkan jokmu. Demek oşol Mecmu'l Maksud'dagı oşol ketip kalgan aşipke mına uşul jerden jaraka çıgat tuğanım. Al wayin alat degeni kançalık jogoru bolsa degeni oşol taynesi jok bolsa taynesinin apası. Al jok bolsa taynesinin apasının apası dep kete beret degen mani. Andan keyin Summa ummi abi, handan çoğun anesi balanın atasının apası çoğun anesi. Wa in alat, oşol çoğun anesi jok bolgan bolsa misal üçün anda çoğun anesinin enesi. Al jok bolsa çoğun anesinin enesi. Je çoğun anesi jok bolsa çoğun ane degen atasının emes da. Anda çoğun atasının apası, çoğun anesi. Aytır uşinti uşul jaka jogor jaka kete beret. Eğer alar tügönüp kalsa summa uhtuhu li abin ve ummin. Andan keyin bir tuğan ecesi. Andan keyin bir tuğan ecesi. Bir tuğan ecesi tay ecesinden daha murda geletiken bir tuğan ecesi kim? Oşol jetim kalgan balanın, ana ajrashıp ketken karalbay kalgan balanın özünün radno ecesi. Atası da apası da bir. Al 20'ga çıkıp kalgan, 30'ga çıkıp kalgan, göğe degence tiyvegen aytır bir tuğan ecesi var. Atası da enesi da bir uht şakika. Oşol bagat balanı. Bir tuğan ecesi. Demek apası, al bolup olsam taynesi, al bolup olsam çoğun anesi, andan keyin bir tuğan ecesi. Bir tuğan ecesi jok bolup kalsa andan keyin eneleş ecesi. Enesi bir, atası başka. Enesi göğe köp diyetken, romatı gelip durgan ayalıken, biri göğe tiyip, ajraş ondan bir kız tuğu aldı. İkinci göğe tiyip, anda munu tuğdu. Ana mundan da ajraş üçüncüge tiyip ketkende kim bağışı gerek bolsa oşol janagı enesi bir, atası başka olgan bir tuğan ecesi anı bağıp beret dedi. Al jok bolup kalsa summali abin, atalaş bir tuğan ecesi. Atasını bir katını varken ketip kalıptır. Andan bir kız kalıptır. Anda atası başka katını alsa andan bul boluptur. Anan apası daha ketip kalgan eken, bunu kim bağıştın bilbestin oşol atası menen atalaş bir tuğan. Atası bir, enesi başka olgan ecesi buna oşol balanı vagat dedi. Summa halatu kazalik, andan keyin tay ecesi buna oşunday. Tay ecesi degende bir tuğan tay ecesi, atası apası bir tay ecesi, andan keyin eneleş tay ecesi, andan keyin atalaş tay ecesi vagat dedi. Demek tay ece ekinci emes, o çoğun aneden keyin ece abceler, eceler. Andan keyin tayecege öçürüt gelip atat. Abul Tökmez kaptın bardığında men karagan boyunca mına şunday eken tuğanım. Summa ammatuhu kazalika. Tayeceden keyin ammatuhu, ammeler, abceler. Atasının bir tuğan ece karındaşlarına tuş geletti. Andan keyin bolbay kalsa oşol balanın atasının bir tuğan ece karındaşları var. Abce dep koyabız. Mına oşollarga tuğra geletti. Ankeni ece menen abce oşontu aytkanda jak şajırında alat eken. Bolbosam abce degen bizde alayda özgöndө andan keyin oşol çүйдүн ылдый жагында айтылып жүрөт. Abce деген сөз oşol atasынын bir tuğanдарына. Kalgan bardı Kırgızlarda bul aytılınbayt. Жөн эле эже деп айтылынат. Atasынын bir tuğandары Avake деген ал бар.
Ошондуктан мен жанагы айтып атканда абже деген сөздү колдонуп атканым бул атасынын бир туугандарына, ал эми эже дегенде өзүнүн бир туугандарына колдонулат деп түшүнсөк ошондо туура болот. Ава, бирок аванын ургачысы абже. Түшүндүңөрбү? Абже. Кийин абжелери. Ата-энеси бир абжеси, андан кийин энелеш абжеси, анан аталаш абжеси. Көрдүңөр, энелештер биринчи орунга коюлат. Анткени баштаганда эле эненин укугу көбүрөөк болуп атпайбы? Энеде мээрим көп болгон үчүн эне тараптан болгон туугандарга биринчи, андан кийин ата туугандарга экинчи болуп кетип атат. Бишарти хурриятихинна. Мына китепте ката жазылып калыпты, хурриятахунна деп. Бишарти хурриятихинна, ошолордун бардыгынын эркин болуш шарты менен. Кул болбош керек булар. Кул болсо кожоюндун кызматын кылат. Ал эмес кул аял өзүнүн баласын багуу укугу жок болуп калат. Эгерде күйөөсү эркин болуп, жанагыда башка болуп, баласы эркин болуп кала турган болсо, мисалы үчүн ажырашып кете турган болсо, анда ошол жанагы күң аял өзүнүн баласын бага албай калат, урматтуу бир тууганым. Анткени андан алып коюлат, анткени ал кожоюндун кызматында. Эгер талаш болуп калган учурда бирок кожоюнга жак сооп болот, ошол кой балаңды өзүң менен чогуу болсун деп бөлбөй койгондогусу. Фала хакка ли аматин вала умми валадин. Күң же умму валад. Умму валад деген ким? Бул ошол кожоюндан төрөп алган кул аял. Умму валад баланын энеси болуп калган. Булардын өзүнүн баласын тарбиялаганга укугу жок болот. Жанагы Султан Сулейманды көрүп атсаңар билесиңер. Ошол жерде шарият көп жерде аткарылат. Жанагы Хурем баласын бир күн оорутуп койсо, жанагы падишанын бала апасы келип туруп эле баланы тартып апарып башка бирөөгө бактырып койду. Анткени бул умму валад болчу, ал эркиндикке чыга элек болчу. Сен баланы бага албайсың, анткени анын укугу жок ага. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн андан уруксат сурап отуруп айтат, апарып бияка кол. Аны фикти түшүнбөгөндөр, ой мына кинону бузуп коюшту башка. Ал түркү деле, кыргыз деле шарият билбей калдык да. Ой ислам ошо. Ал өзүнүн өзү укугу жок болсо, кантип баланы укуктуу болуп багышы мүмкүн? Ошого баланы тартып алып бияка бактырып коет. Анан оңолуп калса кайра мен сен бак деп берип коет, мына ушундай. Эркиндик алып, тиги күйөөсүнө нике кыйгандан кийин ага эч ким анта албай калат. Анткени ал убакта эмне эркиндикке чыккан адам болуп калды. Бу жерде ал аялдын укугу эмес, анын баласынын укугу тебеленбесин деп атат да. Анын баласынын укугу тебеленбесин деп атат. Wa zimmiyatu kal muslimati hatta yaqila dinan. Kийинкиси зиммия. Зиммия деген эмне? Ким бул? Христиан. Башка диндеги мусулман эмес аялдын мусулман өлкөдө жашаган мусулман эмес аял. Ал христиан болушу мүмкүн, жөөт болушу мүмкүн, же отко сыйынган отпарас болушу мүмкүн. Мына ушунда ачылып кеткенде мен өзүмчө ойлоном, бул зиммия болуш үчүн сөзсүз түрдө ахили китап болуш керек десем, жок мулла Кари, жок андай эмес, эмне? Ошол жанагы отко сыйынгандар болсо дагы ошол ахил эмеге зиммиге кошулат дептир. Анан бүгүн Дил Азык басма үйүнүн директору Майрамбек Таксырыбыз интернетте чыгарып жүрөт, жанагы Сиер Шариф деп түрки Чагатай тилинде китеп таап ноокаттан чыгарган экен. Ошондо жөөттөрдү жуут деп эле жазган дейт. Ж менен жуут деп эле. Жөөт дегендей. Анан христиандарды тарса деп жазат. Анан ошонун китебин коюп коюптур. Демек, тарса деп түрк элдерине колдонулган христиандарды. Азаттык гана бизде тарса деп сүйлөп, башка эч ким сүйлөчү эмес. Тарсалар деп. Анан мен тарса деп айтсам, бир тилчилер айтат, сен антип сүйлөбө, ал кыргызчада жок деп. Жок, ошол жанагы христиан деп орусчадан алгандан көрө бир убакта Орто Азиянын жалпы түрк Чагатай тилинде жазылган тарса дегенди колдосок туура эле болот. Демек, тарсалар булар христиандар, жөөттөр булар яхуттар. Ушинтип жазылыптыр. Эми ошол зиммия мусулман аял сыяктуу эле. Мусулман аял зимми эркек зиммиге үйлөнгөн христианга ажырашып кетти, ошол энеси бага берет. Ал христиан болсо деле, отко сыйынган болсо деле, ал энесине баласына ырайымдуу бар. Анткени анын жүрөгүндө энелик адамдык мээрими бар.
Andan başka biri musulman bolsa delе mындан жакшы карабашы мүмкүн. Ошон үчүн ошол зиммия болгон аял мусулман аял сыяктуу эле ушул укуктарда. Түшүндүңөр туугандарым? Бирок муртат болгонго уруксат берилбейт. Муртат деген мусулман болуп, кийин динден чыккан адамга эмне үчүн ким айтат? Динден чыккан баланда баланы да диндин башына жектирген баланы. Да? Устаз бала тура эмес тарбия берип, onun үчүн Зиммия деле отко сүйүнган деле бар да. Мисалы үчүн бул мусулмандан кайтып христианка болуп кетти, тарса болуп кетти. А тиги болсо отко сүйүнган. Муртат болгон өлүм жазасына тартылыш керек. Жок, шариатта муртат болгон аял өлүмгө тартылбайт, эркек да тартылат. Аялдар тартылбайт устаз. Аялдар өмүр бою камалат исламга келмейинче. Эгерде аял киши динден кайтып муртат болсо, ал өлтүрүлбөйт. Ал түрмөгө камалат иманга келмейинче. Анда камалып Түрмөгө камалыш керек ал по идее, анан түрмөдө камалса кантип аланбагат эле. Ошол себептен. Демек, мусулман эмес, зиммия болгон эне өзүнүн баласын багуу укуктуу, бирок ошол бала динди аңдап калганга чейин, жаман жакшыны ажыратып калганга чейин, анан динди түшүнө турган болуп, калим айтканга жарап, кичине анага буга жарап түшүнүп калганда, анда дароо тартылып алат, анткени ал өзүнүн динин үйрөтүп коюшу мүмкүн. Мына ушундан фикый маселе чыгат. Үйдө жанагы домработница, нянька, гувернантка болуп иштегендерде мусулман эместер болобу деп суроо келсе, болот, бир шарты бар. Бала кеп сөзгө түшүнө элек, жаман жакшыны биле элек, кичинекей убагында караса бир жөн, анан аны муну аңдып түшүнүп кала турган убагында аларга каратканга болбойт. Аларга каратканга болбойт. وَبِنِكَاحِ غَيْرِ مَحْرَمٍ سَقَطَ حَقُّهَا. Эми эне жана башкалардын бардык укуктуу өзүнүн баласын бакканга дедик. Бирок бир күнү эне эрге тийип кетти. Балага намахрам бирөөгө. Балага тууган эмес бирөөгө күйөөгө тийип кетти. Жанагы эненин же жана укугу барлардын бардыгынын укугу ошол менен бузулду. Укугу кетти. Бул балага махрам эмес бирөөгө күйөөгө тийип кетери менен мунун укугу бузулду. Энеси бар, энеси bir gün эле bir америкалык бирөөгө күйөөгө тийип кетти. Кудай сактасын. Тийип кетти эле, эне өзү багуу укугунан ажырады. Анткени ал башка бирөөнүн карамагында болуп калды дагы, ал эркек муну карабай коет. Же болбосо аял туруш дагы бузулуп кетет. Ошондуктан анын укугу бузулду. Ва би махрамин ла. Бирок аял күйөөгө тийгенде баланын махрамына күйөөгө тийди. Мисалы үчүн күйөөсү өлүп калды, же болбосо ажырашып кетти, андан кийин бир тууган кайнисине күйөөгө тийди. Бир тууган кайниси баланын бир тууган агасы болуп атпайбы? Ал балага махрам, ал убакта эненин укугу бузулбайт. Хадистерде келет, бирөө келип айтат, мен күйөөм өлдү. Күйөөм өлгөндөн кийин балам багып аттым элем, анан менин төркүндөрүм дейт, мени дейт, кимге күйөөгө атат? Башка бирөөгө күйөөгө берип атат. Ошол эле учурда баламдын абакесинин башы бош турат, үйлөнө турган укугу бар деди. Ошого бербей атат деди. Кайнагасына айтты да. Дегенде пайгамбар жок, муну кайнагасына күйөөгө бергиле деп айтты. Көрдүңөрбү? Бул жакшыраак кайра. Аял ажырашып кетсе, көбүнчө күйөөсү өлүп калган учурда, күйөөсү өлүп калса, мисалы үчүн, ал башка бирөөгө күйөөгө тийгенден көрө, ошол күйөөсүнүн агасына же инисине күйөөгө тийгендегиси бул жакшыраак болот. Анткени балдарга жетимчилик абалап келбейсин. Анткени өзүнүн бир тууганынын баласы. Башкадан көбүрөөк жакшыраак мамиле кылат. Сүккөлдөн ушундай бир тууганыбыз келди. Мен дейт, келиниме үйлөндүм дейт. Bir tuğan inim ölüp kalıp, eki balası menden kalıp, oşoğa үйлөндүм дейт. Бирок элдер неме кайнысында турмушка чыкса болот, бирок кайнагасында турмушка чыкса болбойт деп айтып атышат дейт. Эмне айырмасы бар? Экөө тең эле ушундай. Мен айтсам айтат, мынакей жеңенин бир саны кайнысыныкы деп айткан бар, бирок жеңенин бир саны кайнаганыкы деген сөз жок дейт. Анан дейт, адатта дейт, адамда аялда дейт кайнагасына жүгүнүп андан качышат дагы кайнысынан качпайт дейт.
Эми ушинтип болор болбогон салттын баарын алып келип алып туруп, ошентип тиги никесин жокко чыгарып алат. Андай эмес. Кайнысына дагы, кайнагасына дагы бирдей. Анткени экөөнө тең анын саны адал эмес, экөөнө тең жүзүн көрсөткөнгө болот. Кайныс аткарса чейти баланы бакпайм деп. Аткаргызса өзү билет, кайныс аткаргызса кандай, эми аны мажбурлай албайбыз. Бирок ал дагы түшүнүш керек да. Ал өзүн эле ойлобостон, ал жанагы жетимдерин ойлош керек. Мунун баласы бар, башка бир жерге бар, ал жерде калып кетип кор болгондон көрө, буякта калганы жакшы. Ошон үчүн ошондой болуш керек туугандарым. Ушул бизде маданият бар эле, ушуну биз өзгө кайрап келишибиз керек. Балдарыбыз, инилерибиз жетим болуп ар жерде жүрүп атат. Аякка барганда алар кошпойт, алар нокотек балан түкүндейт, школдо балдар кубалайт, урат, балдарга абдан кыйын болот. Аны көбүбүз билебиз. А бул бияктагы өзүнүн нафсин ойлойт. Сенин нафсиң эмне? Мен эки аял төрөгөн жеңем алды, элдер айтат, мен жаңа кызга үйлөнүшүм керек. Кызың эртеси эле кыз эмес болот, сен үйлөнгөндөн кийин. Ал эртең экөөнү ушундай экөө бирдей эле болуп калат. А сен эки баланы жетимди ойлобойсуңбу сен ошону? Дагы экинчи кылып ала бер. 4 алсаң уруксат берет, колуңан келсе эптей алсаң. А балдарды ким ойлойт? Ка уммин накахат аммаху. Мына энеси атасынын бир тууганына, кайнысына же кайнагасынын энеси үйлөнсө дейт, турмушка чыкса, же жаддатин жаддаху. Же баланын тайнеси чоң атасына күйөөгө тийип алса. Баланын тайнеси багып аткан, таята пишип өлүп калган экен. Анан чоң атасы дагы бар экен. Анан тайнеси багып атса, небересин көргөнү келип караса, тайнеси мурда көңүл бөлгөн эмес экен. Туура келип калды көңүлүнө. Тайнеси эми 60ка чыккан экен. А чоң ата 65те, пайгамбар эшине келип калыптыр. Эми мына баланы карап атабыз, мен алыстан келип кетип атам. Коем ушул баланы экөөбүз чогуу эле карайлы деп. Анан тайне макул болуп экөө нике кыйып алышты. Ошентип тайне менен чоң ата үйлөнүп калды. Же чоң эне менен таята үйлөнүп калды. Анан жанагы укук кетпейт ал убакта. Анткени баланын махрами ага эр болуп калды, багып аткан аялга. Түшүнүңөр туугандар. Мына ушундай. Тайне ойдон эле калабы? Ооба, тайне болот. Чоң эне тайне деп коет. Wa ya'udul haqqu bi zawali nikahin saqata bihi. Keyin жанагы аял багып атып, күйөөгө тийип кеткен үчүн акысы кетип калбады беле, баланы багалбай турган болуп калды. Эми ошол күйөөдөн ажырашып, иддасы бүтүп кайра келип калды. Барса болбоду, адесе болбоду, бу десе болбоду. Ал дагы талагын берип койду, анан кайра бойдок болуп келип калды. Кайра укук өзүнө кайтып келе берет. Исламда ушундай. Сенин укугуң кайсыл бир нерсе үчүн кетип калган болсо, ошол нерсең кайра кетсе, укугуң кайра келип калат. Баланы багалат эле, бирок күйөөгө тийип кетти эле, баланы багалбай турган болуп калды, ажырашып кетти эле, күйөө өлүп калды эле, кайрадан баланы бага турган болуп калды. Бирок иддасы бүткөндөн келиш керек. Сумма лил асабати ala tartibihim. Эми аялдар ошентип бүттү. Аялдардан эч ким бага турган калбай калса, андан кийин асабат деп коет. Бул туугандары шарият боюнча бир адам өлсө, ошондон мурас ала турган эркек адамдар. Ошону менен катар кетет дейт. Энеси, анасы, мунусу, башкасы айтылып өтүргөн аялдардын баары түгөнсө, эми өчүрүт кимге жетет? Эркектерге келет. Бул асабат, ошол адам өлүп калса, анын туугандарынан ким алыш керек деген маани дейт. Биринчи атасы келет. Көрдүңөрбү? Атасы ушулардан кийин келет. Анткени эркек адам карай албайт. Эркек адам памперсин кийгизе албайт. Анан эркек адамдын анын үстүнө экинчи аяр алып алган болсо, жанагы бала кызганып, энем башка эле булушуну алып алды деп жаман көрүп, анан ыйлайт да түндө. Ыйласа, атасы жини келип бушунтө берсе катын кетип калабы деп, өзүнүн баласы атасы жаман көрүп баштайт. Эркек таап келгени менен өзүнүн баласы энесине ырайым болуп, ошон үчүн энелүү жетим эрке жетим, аталуу жетим арсыз жетим деген сөз бар. Ата энедей мээрин бере албайт. Сен катыныңды кетирип бердиң, өзүңүн кичине бир жериңин ысыктыгын ойлоп эле.
Ha balanın taqdiri ne oldu? Sen başka bir qатын aldın, al senin gözünce tötöpöt edet balaga. Sen özün ırayın berbeysin, ante sen balаңы жақшы көрөsүn деп кызганат. Ben aytıp geldi şonu bir ayal kişi aytat. Özün az 5-6 balası var eken aytat. Atam apam ajrashıp ketdi deydi. Atam başkaga üylöndü. Apam erge tiyivedi. Biz 5 kız 6-10 kız kança 7-8 kızı көп eken. Anan deydi atabızdыкына bardık deydi. O çon kız bolup kalganda barsak deydi. Anan 7-8 kız bolgan. Atabız anan keyin biz menen jattem kızları menen deydi da. 2 kız 2 jagına alıp başınjıta neme kılsa janagı ögöy enebizde tünü menen uktaba koydu. Kızganıp bizden deydi. Ögöy ene küyösün kızlarına kızganıp ertemen ertet karga bokçok öylekti anan biz ketkinge tuura geldi. Tarsak tuz kir jууp başka kılып uşintip. Emne üçün kızların жақшы көрüp apasına ketip kalat dep. Oşon üçün ataga berilbeyt. Sen talaşpagın katınыңan. Antkeni sen epte alıp adam korgulasın sen. Kordoysun anı sen. Katınıga jagınam deysin. Özgörgün kelet oga karap. Kokusun an eşitip gelgen balası olsa anda öldü belki bala. Birok ayla jok, al jok, bul jok, akırında ataga gelip deyet. Hem başkadan ata bagış gerek. Demek bulardın bardığından keyin öçürt ataga gelet. Ata jok bolup kalgan bolsa anda çoң ataga gelet. Çoң ata kançalık alыстаган сайын Адам алейхисалам жен кете берет. Atası çok, çoң atanın atası, çoң atanın atasının atası. Oşente oturup Adam aleyhissalamga çeyin türü olsa, oşoğa çeyin bana veret. Andan keyin li ab ve oşol balanın bir tuğan ağası. Ata enesi bir. Bu şunda var da misal üçün en çoğu 30'a çıkıp kalsa kişine 5'e çıkıp kalgan bala, 3'e çıkıp kalgan. Demek bir tuğan ağası vakat, oşondan keyin. Bir tuğan ağası. Emi jengesi bagıtırış kıyınırak bирок ayla kalgan jok. Antkeni ejilerden bardık ölüp kalgan jok boldu, şulla kalgan bolçu. Ata enesi bir. Andan keyin atalaş bir tuğanı vakat. Bir yerde eneleş bir tuğan jok. Enesi bir boğun alыстап ketdi degen söz. Atalaş bir tuğanı vakat. Erkek bir tuğanı. Andan keyin ata enesi bir bolgon erkek bir tuğandın balası vakat. Andan keyin atası bir bolgon erkek bir tuğandın balası vakat. Tömön düşüp ketse dagı. Andan keyin atasının bir tuğanı vakat. Avakesi. Andan keyin atasının atalaş bir tuğan özü vakat. Andan keyin ata enesi bir bolgon avakesinin balası vakat. Andan keyin atası bir bolgon enesi başka bolgon avakesinin balası vakat. Andan keyin maulal ataqa bul azatlıkka çıkargan kujoyunu je kulu vakat. Bul kanday eşe. Bul adam bir vakta kul bolgon. Kul bolsa anı bir bazardan satıp al azatlıkka çıkargan. Oşol azatlıkka çıkargan bir ömür vergende eseptelet dagı oşol dagı tuğançılık katlaşıp kalat. Hiç kim baga turgan kalbaya kalsa mına oşol azatlıkka çıkargan adamı vakat. Oşonda ele muras bergende hiç kim kalbaya kalıp bari ölüp kalgan bolsa oşol bir vakta azatlıkka çıkargan jana murdaga kojoyunu oşol murastan alat. Mına oşonu bagat deydi. Birok bular erkek ballar bolgonda. Alemi janagı jaş bala kız bala olup kalsa bul mahram adamga berilet. Mahram emes adamga kız bala tapşırılbayt. Lakin la tudfa'u sabiyatun ila asabatin gayri mahramin. Birok kız bala mahram emes asabaga tuğandarga tapşırılbayt. Kemaulal ataqati ve ibnil ammi. Avakesinin balası mahram emes, aga tapşırılbayt. Oşonda ele ataqa janagıday azatlıkka çıkargan murda kojoyuna tapşırılbayt deydi. Andan keyin alda jok bolsa ne kılat dese bul vakta İslam sotu kazıga gelet. Bu mamleket degen söz. Mamleket özü işenişli adamga beret. Hem hazır andaylar jok bolup kaldı. Mamleket dettomdordu kurup koygan, oşol dettomga barat degen söz. Oşol dettom gördüңөрбү? Birinci dettomdu gözü jönöbөстөн dettomgo çeyin kança mişvar, kança jol var. Demek adam dettomgo jetpeyt. Şariat şunçalık dengelde oşol tuğan urutun arasında össün. Bala dettomda emes, üy bülöde össün.
Үй бүлөдөгү эркек аял кандай мамиле болот, ошону көрүп чоңойсун дегенге колдон келишинче аракет кылат. Анткени эненин тарбиясын көрбөй калган апа дагы, бала дагы, кыз дагы туура эмес тарбия алат. Атаныкын көрбөй калган андан бетер туура эмес тарбия алат. Биз билебиз, өксүк бизде эмнеде бала бакчадан баштап мектептен университетке чейин бүтүндөй эжекелер сабак бере берип, эркектердин бардын характери өлүп, аялдардын табиятын алып, канчалык качок болуп көчөгө чыгып, кыйын болуп спортсмен болсо деле, бирок аялдардыкындай дүйнө таным болуп калды дагы ажырашуу ошого көп бизде. Катынга таарынган, катынды коркуткан, катынга өчөшкөн, аялга өчөшкөн. Бул баяктан келип чыгат. Ошол туура эмес тарбия болгондон келип чыгат бизден. Анткени эркек көтөрүндө болуш керек. Аял бир-эки алдап койсо, бир-эки коркутуп койсо, урушуп койсо, ошого өчөшүп алган эркектер бар. Сен ушинтип айткансың деп. Жок, бул эркекке туура келбеген маселе. Аялга кичине пул берсең, ашырып келбей койсо, сен иштетип койдуң дейт. Аял ошон үчүн аял. Аял базарга барып пул ашырып келсе, аял болбой калат. Ага канча пул берсең түгөтүп келсе, сен түшүнгүң, бул аялым бузулуп эле нормаль экен деп. Ал көрүнгөн алгысы келет. Аял апаң менен кичине айтышып кетсе, ызычуу болуп кетесиз. Жок. Апаңдын талабын талаш. Бирок аялыңа түшүн, кээ бирөө бар. Мага бүгүн Москвадан чалышты бүгүн, мынтип айтып атат. Мен 8 айдан бери аякта жүрөм дейт. Москвада. Аялым айылда, төрөдү, балам көрө элекпин дейт. Анан апам менен аялым айтышып кеттир дейт. Айтышканда эмне деп айтышкан экен? Жанагы баладан чоңураак келиндин кайнагасы инвалид экен. Инвалид үйдө турат экен да. Ошо балаңыз инвалид деп айтса, ошого эмнеге келин инвалид деп айтат деп ачуусу келип, анан баласына чалып, баласы бияка чалып, таппай калып, кайненесине айтып 3 талак бердим деп, 3 талактан 3 жолу бериптир. Эмнеге антип айтат деп. Анан телефондон мага чалды эле, буга акылым жетпейт, кой башка бирөөдөн сура дедим. Такыр болбой калган маселе. Менден башка илимдүүлөр көп да, мен эмне билип койдум. Мен пикинде ал түштү, түшмөк отурсун, вообще түштү. Бирок башка бирөө аны табаттыр, мисалы үчүн илими көбүрөөк бирөөсү. Анан айтайын дедим, 8 айдан бери жүрсөң, бу келин айып жок да. Кече базарга барсам бир китеп турат. Китеп нускадан. Китеп сатып алдым. Бир акын бар, Аксылык. Атын унутуп атам. Ошо Ыржа Силемаз китеп жазып калыптыр. Анан ошонун башында бир аңгеме бар экен. Аңгеме кандай? Ошентип жаңы үйлөнүп, 6 айдан кийин Россияга кетип калып, жүрүп, анан биякта келин калып, анан келин ошентип баласы төрөп, баласы бирге чыга, экиге чыгайын деп калганда, бала келбей, анан кайната кайненеси бир жака тойго кеткенде кошунанын үйүнө балка сурап кире калса, кошунасынын аялы Россияга кетип калып, анан бул кийим таппай калып, эмне кылып душтан түшүп чыгып издеп атып, терезеден жылаңач көрүп калып, нафс ойгонуп кетип, анан ошентип тиги күйөөгө тийип алып, анан бир күндөн кийин күйөөгө тийген эртеси күйөөсү келип калган окуяны жазып атат о жерде. Аялдын укугу бар да күйөө жашаган күйөөсү менен. 3 жыл калтырып койсо ал темир эмес го. Анан ошентип мен ага акча жөнөтүп аттым менем дейт. Мен акчаны эч ким жөнөткөн жокмун дейт. Акчаңы башыңа тартып ал, мага башка нерсе керек. Десечи. Анда акчасы көп аялдар күйөөгө тийбей жүрө береби? Аны менен окат бүтпөйт. Акынын атын унутуп атам азыр. Азыр эң жакын ошо. Алыкул Осмонов жок, өтүп кетти, азыр ушул тизүүлөрдөн кыйын ушул азыр жазгандан. Ким аты? Зайырбек Ажыматов. Аксылыкпы? Ооба. Зайырбек Ажыматов. Вала фасикин мажинин вала юхайяр тифлин. Ошондой эле жанагы бере турган болгон учурда тууган болсо деле фасык болсо ага бала берилбейт. Анткени фасыктыгын кылат. Жанагы тарбия кыла турган адам, урматтуу бир туугандарым, бул адаптуу болуш керек, тарбиялуу болуш керек. Анан өзү фасык болуп кеткен болсо, аны муну билбесе, үйгө бирин кирип бирин чыгара бере турган болсо, анда болбойт. Фасык деген
Fasık degen dini tayyiz degen söz. Uyaçıklardı kılaveret degen söz. Kızlar menen övüşeveret, başka kılaveret. Adalaram dılga bayt, oşonu dini tayyiz. Kapır bololek bırak boloyun dep kalgan birön aytabız biz. Bala oşentip atasına varat. Wa bil binti hatta tahid alemi kız kişi ayız görgөнгө чейин. Antkeni ayız görgөнгө чейин oşol kantip gusul alat, kantip namaz okuyt, kantip joluk salınat, kantip gezdeme tokuganды biliş gerek, jamagan kanday, nandı kantip yügüzböy jabış gerek, oşonun bardыгын үйreniş gerek. Эми айыз көрүп калганда балагатка жетип калды болот. Эми муну сакташ керек. Сактаганда атасы сактайт. Аялдар алдырып бериши мүмкүн, аны урдатып бериши мүмкүн. Же кыз көчөгө батпай, үйгө батпай көчөгө чыгып кетиши мүмкүн. Аны атасы караш керек болот. Демек атасына барыш керек. Бирок имам Мухаммад бин Хасан Шейбани айтат, жок, айыз көргөнү күтүп отурбайбыз. Кыз адамдардын көзүнө түшүп калганга чейин. Уан Мухаммадин хатта туштаха, адамдар шахват менен караганга чейин дейт. Кээде айызы келбесе деле кыз балдар чоңоюп калган болот дагы, анан көзгө түшүп калат. Ошол көзгө түшүп калса эле болду атасына бериш керек, болду сактап калыш кыйын дейт. Ва хувал му'табару ли фасади заман, замандын бузулуп кеткендиги үчүн ошол фатваны этибар кылабыз. Демек кыздын айыз көргөнүн күтпөстөн эле көзгө түшүп калса дароо атасына кетириш керек болот. Замандын бузулушу дегенде заманды буздул деп айтпагыла. Заманды сөкпөгүлө деген пайгамбардын хадиси бар. Ал хадис бул китеп кандай болот десе, замандын бузулушу деген берде замандагы адамдардын бузулушу деген маани. Ошол замандагы адамдардын пейилинин бузулушу болгондугунан биз демек эмне кыз көзгө түшөр менен дароо аны эмнеге атасына беребиз дейт. Ва гайрухума хатта туштаха. Ва гайрухума хатта туштаха. Ал эми энеси менен чоң энесинен башка эжелери, тайэжелери багып аткан болсо, анда дароо эле ошол көзгө түшөр деле атасына бериш керек. Анда айыз күтүп отурганын көрүп олтурбайбыз дейт. Вала тусафиру муталлакатун би валадиха илля ила ватаниха аллази накаха фихи ва хаза лил умми факат. Эми энеси баласын багып отурат. Анан каалаган жака көчүп кете албайт. Эне бир гана жака көчүп кетиши атасына уруксатсыз, эне өзүнүн төркүнүнө гана. Төркүн деген бияка айткан, эне турмушка чыкканда кайсыл жерден нике кыйылган болсо, ошол жерге көчүп кетип калат деген маани. Бул төркүнү гана. Демек кыз күйөөгө тийип атканда үйүнөн нике кыйылып чыгыш керек. Түшүндүңөрбү? Кыз күйөөгө тийгенде үйүнөн нике кыйылып, анан чыгыш керек. Нике кыйылбай чыгып кеткен бул дайыстыктын белгиси. Дайыс билесиңерби, кызганбайт. Дайыс тозокочу турган адам болот. Кызды үйдөн нике кыйдырбай, бар ошоктон нике кыйдыргыла деп телтеңде бирөөлөр сүйлөй берет бир некени. Бул дайыстык, кызды кызганбагандык болот. Никелеп, аманатын жүктөп, колуна салып бер, анан кетсин. Жок, ошакка барып кыйлат. Журтта жок, элде жок, андай эмес. Мына ушундай. Ошон үчүн ажырашып кеткенден кийин баланы багып атканда уруксатсыз кызга кайсы жерден нике кыйылса, ошол жерге кетсе болот дейт. Бул деген сөз төркүнүнө кетсе болот деген сөз. Демек ажырашып жашап калгандан кийин аял төркүн жагына көчүп кетсе, күйөөдөн уруксатсыз баланы алган бойдон көчүп кетсе болот, анткени каяка бара турганын билет дейт. Ал эми андан башка жака кете турган болсо аял киши, анда күйөөнүн уруксаты керек. Бул аялга анткени аялга апасына гана тиешелүү. Анткени баласын күйөө көрө албай калышы мүмкүн. Ал эми энесинен башка аялдар баланы багып аткан болсо, булар бардык учурда атасынан уруксат сураш керек. Урматтуу бир туугандар, канча мүнөт болду? 53. Эми муну китепте ошол маселеге тиешелүү бир аз маселелер бар. Ошол маселелерди айтып бергим келип атат. Шарттар бар бу жерде. Жанагы
Ayal balаны bagуу үчүn ага 8 şart gerek болот. Ошол 8 şart кайсы şart? Биринчиси, ошол ayal эркин ayal болуш керек, багып аткан ayal. Кул ayal бакканга жарабайт. Экинчиси, ал ayal балагатка жеткен болуш керек. Балагатка жетпеген ayal бага албайт. Балагатка жеткен болуш керек. Үчүнчүсү, ал акыл эстүү ayal болуш керек, мажнуна жарабайт. Анткени кээде мажнуна күйгө тийиши мүмкүн, бирок ал өзүнүн баласын дагы бага албайт. Демек, мажнуна болуп, акыл эси кем болуп, келесе болуп калган ayal киши болсо, бул дагы бага албайт. Андан кийинкиси амина. Аманатка бекем адам болуш керек. Анан дискотекага бара турган болуп, же бияка жазып коюптур, артист болсо дагы деп. Буга артисттер капы болбосун, бирок артисттер гастролдо жүрүшөт. Не дедиңер? Адамдардын иши эртең менен кечке чейин, булардын иши түндө башталат. Концертке түндө барышат да, тойго барса түнү менен кетип калып, бала ачка калат. Ошон үчүн артист аял болгон болсо, ага дагы бала берилбейт экен. Анткени баланы жетелеп каяктарга кетип калат, буга мен артисттер капы болбосун, бирок иштин маданияты ушундай болуп калат экен. Түшүндүңөр? Бул китептеги иш. Капы болгондор китептен көрсөтүп берем. Андан кийинкиси, ошол аял ошол баланы бакканга жарай турган болуш керек. Ден соолук тараптан. Анан өзүнүн бели ооруп калып баса албай турган болсо кантип карайт эле, мисалы үчүн. Андан кийинкиси, бул аял муртадда болбош керек. Динден чыккан болбош керек. Бирок башотунан эле христиан болуп же мажуси болгон болсо, анда ал жарайт. Эгер ошол аялдан баланын дини бузулуп кеткен коркунуч болбогонго чейин. Жетинчиси, аял балага махрам эмес бирөөгө тийбеген болуш керек. Сегизинчиси, ошол баланы аял багып атканда, ошол баланы башка адамдар жаман көрө турган жерде бакпаш керек. Ошол аял бакканда, ошол үйдө ошол баланы жаман көрө турган бирөө болбош керек. Кудай сактап, ушундай бир окуя болду. Bir ayal kişi çaldı. Kүйөөмүн дейт, биринчи аялынан баласы бар эле дейт. Кайрата кайненемин колунда. Анан күйөөмүн бир тууган карындашы күйөөсү ошо жашайт дейт. Бир тууган кызыбыз, анан күйөө болабыз. Ошол күйөөмүн баласын 4-класстагы жанагы бир тууган күйөө болабыз, зортутап жүрүптүр дейт. Эми ошону азыр уктук, эмне кылабыз деп ага бир жумурда телефон чалышты. Көрдүңөрбү? 4-класстагы баланы зортутап жүрүптүр дейт. Атасы экинчи алы менен биякта, баласы тиякта чоң айда калган, күйөө бала ошол жерде бар экен, ушундай экен. Ушу Кыргызстанда, кыргыз өлкөдө болгон окуя. Ооруйт, ичим ооруйт, докторго апат, доктор текшерсе, көрсө ушундай болуп кеткен экен, анан көрсө ушундай деп, ызычуу болуп, зортутап жүрүптүр. Өтө көп болуп кетат ушундай туугандарым. Эмне кылыш керек буларды? Өлтүрүш керек только. Өлтүрүш керек болгондо ар кимдин өзүнүн барып эмес. Буга мыйзам чыгарыш керек. Өлүм жазасын бере турган кылыш керек. Педофилия. Булар айтышат, жок, андай болбойт бизде. Биз деген мындай бир маданияттуу элбиз. 2-класс, 1-класс, 4 жашар балдар, кыздар зортуталып атса, каяктагы маданият? Каяктагы маданият? Каяктагы гумандуулук, биякта варварчылык болуп атса? Жок, аларды быштыртышына кереги жок, дары кетириштен. Жөн эле өлүм жазасын бериш керек. Ошону депутаттар колдоп чыгыш керек. Ушун эртең шайлоо болгондо биз айтышыбыз керек бардыгыбыз. Сен депутат болосуңбу? Ушундай мыйзам чыгарам деп убада ал мойнуңа. Айтыш керек ошону биз. Изилдеп, тактап, анык болгондон кийин өлүм жазасын бериш керек. Үчөөнү өлтүрсө элдин астында, анан токтоп калат бардыгы. Айтып атабыз, сөгүп атабыз, дагы деле зортуп атышат. Биз билбейбиз азырда канча ачылбай аткандарын. Ага шарият жол берет. Бирок самасут болбош керек. Ар кимдин өзүн чыгып соттогонго болбойт аны. Ошол мыйзам жүзүн ишке ашырып, ошону ашырыш керек, урматтуу бир тууганым. Аллаху а'лам бис-саваб.